Bugün Kırgız el üçün çoğun bayram olup jatat. Ayrıkça Batken jergesinde bizim prezidentimiz Sadır Nurkожоев baş bolgon joon top meymandar jana 100'ge jakın artistler, çıkarmaçıl adamlar katışkan çoğun programada konsertte bugün biz Batken elimizden Batken halkımızga tartuulap azır köngülübüz maanayıbız jogoru bolup oturat. Sebebi Batken bizim daima jürögübüzdö, ayrıkça akırkı okuyalardan kiyin Batken bol ketse jürögübüz sol ketip ар дайым ушу Баткенде кандай экен деп бияка тынчсызданып турабыз. Мына ошондуктан биз ушул жолкуда бүт ырчылар бир да жок дебестен биз Баткенге барырдап келели деп өз ыктыярлары менен чын жүрөктөрү менен келишти. Мына Кудайга шүгүр деп сонун кылып концертибизди өткөрдүк. Эми ушул учурдан пайдаланып бүгүнкү ушу Нооруз майрамыбыз менен бүт биринчиден ушу Баткен жергесиндеги биздин мекендештерибизди биздин бир туугандарды чын жүрөктөн майрам менен куттуктап кетейин. Ошол эле учурда жалпы кыргызстандыктарды бүгүнкү Нооруз майрамы менен куттуктайын. Ылайым дайым асманыбыз ачык болсун, жерибизде тынчтык болсун, элибизде ынтымакчылык болсун. Эч качан жамандык көрбөй, ушул баягы жүрөк ойгон маселелердин баары артта калып, жакшынакай мамлекетти курганы, өнүккөн мамлекетти курган күндөрдү Аллахым насип этсин. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Негизи бүгүнкү мындай салтанаттуу майрам эң сонун деңгээлде өттү. Мындай уюштурулган концерттер, мондай представление негизи Бишкекте өтчү эле. Бүгүн ушунун баардыгы Баткен шаарына келип абдан элдин сүйүнүп кубанып отурганын көрүп мен деле сүйүндүм. Бүгүнкү Нооруз майрамыбыз куттуу болсун. Элибизде, жерибизде аманчылык, тынчтык болсун. Негизгиси ошол Баткен облусунда, Баткен жергесинде тынчтык болсун, чек ара тынч болсун. Жылыбыз берекелүү, түшүмдүү, сонун тынч жыл болсун. Эки күндөн бери Баткен жеринде жүрөбүз. Аябай сонун шаң укмуш майрам өтүп атат деп айтсам болот. Баардык жумурай журтту өзгөчө Баткен элин бүгүнкү Нооруз майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Ылайым ар дайым жерибизде бакыбатчылык өмүр сүрүп, жакшылыктар мол болсун. Элибиздин ден соолугу чың болуп, чек арабыз тынч болсун дейм. Өзгөчө шаң менен өтө жогорку деңгээлде анан өтө сонун маанайда өтүп жатканы баардыгыбызга маалым болуп атат. Жалпы кадырлуу кыргыз журтубузду бүгүнкү улустун улуу майрамы болгон Нооруз майрамы менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Жергебизде тынчтык болсун, элибизде аманчылык, ынтымак болсун. Ар дайым ушундай жаркыраган майрамдарда жүзүбүз жарык болуп, жүзүбүздө жылмаюу болуп, күлүп жайнап жүрө берели. Эң негизгиси ушул элибизде ынтымак, тынчтык болсун. Бардык жакшылыктарды жалпы журтума каалап кетемин. Учурдан пайдаланып бардык кыргызстандыктарды, анын ичинде Баткен элин бүгүнкү жаркыраган жаз майрамы, Нооруз майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кааларым элибиздин асман дайым ачык болсун, тынчтык болсун, элин жакасы аман, жакшылыгы белем болсун. Жалаң ушундай майрамда жакшылыктарды кезигишели. Дагы бир жолу баардыгыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм. Жалпы мекендештер, кыргызстандыктарды бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар менен чын дилимен куттуктайм. Майрам өтө жогорку деңгээлде аябай сонун болуп өттү. Биздин өзүбүзгө да жакты. Улайм эле элибизде, жерибизде тынчтык болсун, токчулук болсун, асманыбыз дайыма ачык болсун. Эч качан жамандык көрбөйлү, бир гана жакшылыктардын ичинде жүргөндү жараткан жалпы кыргыз журчулугубузга насип эткен болсун. Майрамыңыздар менен.